Ошол жерден суу чыгарып берсеңиздер деп суранат элем. Түп районунун тургундары бир катар аймакта таза суу таңкыстыгы жаралып жаткандыгын баса белгилешти. Басымдуу бөлүгү ушул көйгөй менен келишкен. Айрым аймактарда башталган таза суу чыгаруу иштери бир топтон бери бүтпөй жатканы да белгиленди. Чоң долбоор кирген 85 миллиондук таза суу. Бирок тилекке каршы ушу былтыркы жылга чейинки 50 миллион берилип, бирок толук иштер болгон эмес. Жөн эле 5 рабочий жүрөт, бир трактор турат. Азыр 30 метр казды, дагы эле бузук мынакей. Бүгүнкү күндө 80% жумушу бүткөн. 27 миллион керектелет. Ошо 27 миллиондо Минфин быйылка 15 миллион бөлүп берген. Буйруса планда отуз жылдын аягына бүтүргөнгө. Көзүңөр жетсе анда быйыл бүтүрүп беребиз деп айттыңар бул жерден. Ошону эми башыңар менен жооп бересиңер да. Минфин мына Госстрой. Техника маселеси канча жылдан бери чечилбей келатат. Ошондой эле райондук жол тейлөө мекемесинде эски техникалар менен иш алып баруу бир топ көйгөй экени айтылды. Айрыкча кыш мезгилинде кар тазалоо каттамды ачуу жумуштарында жолчуларга кыйынчылык жаралат. Бизге да сиз дагы жазып бериңиз. Биз Бишкекке барганда карап көрөлү мына. Жол тармагы демекчи курулушу бүтпөй жаткан жолдор боюнча да кайрылгандар болду. Михайловка Николаевка айылдар аралык жолу жалпы 16 чакырымдан ашат. Аталган каттам жаңыртууга муктаж. Бир дагы жылыш жок. Акча бөлүнгөн деп айткан, бирок акча түшпөптүр. Азыр күндө 5 километр пландалган быйылкы. Ачында бул жолдун өзүнүн узундугу 16 километрден ашат да, бирок биз өткөндө сөз бергенбиз, эмки жылга планга киргизебиз деп. Мындан тышкары ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген балдарга жеңилдиктерди берүү, райондун аймагын бийик тоолуу аймакка киргизүү, мектеп балабакчалардын жетишсиздиги, газдаштыруу, ошондой эле мыйзамсыз берилип кеткен жерлер өңдү бир катар көйгөйлөр көтөрүлдү. Муну менен катар Токой чарбасы менен экологиялык маселелер ортого салынды. Эми ошол ооруп жаткан баланы Бишкекке 3 жолу алып барып туруп психоневрологический эме кылат экен, освидетельство эмне кылыш керек экен, он невменяемый деген. Бага турган кишини вменяемый деп ошону бир эле жолу жасап койсо болот да. Бул маселе көйгөйлүү маселелердин бири. Сиз да жазып алыңыз, көңүлүңүзгө алыңыз, биз мына кагазды да алабыз. Биз Бишкекке барганда могу эки маселени тең ошол жерге барганда жолугуп туруп бир сыйра карап чыгалы мына. Мындай жолугушуулар эңирде бийлик менен элди жакындатып, маселени жеринен чечүүгө шарт түзөт дешет жергиликтүүлөр. Элдин үнүн жеткирген мындай жолугушуулар байма-бай өтүп турса дешет. Жөнөкөй эл журт ушу президентибизге өйдө жакка жеткизсек деп жеткире албай турган маселелер бар. Ушул жерге келип, ушундай келип чечимдер кабыл алып, иштер жүрүп атканы үчүн мен туура деп ойлойм. Бизге министрлер келген абдан жакшы, бизге ушундай жолугушуулар көп болуп турса, элдин көйгөйлөрү ачыкка чыгып айтылып турса, бул абдан жакшы да. Белгилей кетсек, президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен республиканын бардык аймактарында эл менен жолугушуулар өтүүдө. Ушундай эле жолугушуу эртең облустун 7-8 тоң райондорунда болот. Айнура Достукбекова, Нурлан Чойбеков, Ала Тоо 24, Ысык Көл болсо.